сабак. Саламатсыңарбы, 2-нче класстын окуучулары. Азыр мекен таануу сабагы. Силер менен теле экран аркылуу көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Бул сүрөт аркылуу эмнелерди айтууга болот? Оба, бул шаар. А бул айыл. Ал эми булар шаарда, айылда жашаган үй-бүлөлөр. Балдар, бул үй-бүлөлөр акча каражатын кайдан табышат деп ойлойсуңар? Ойлонуп көргүлөчү? Демек, балдар, бүгүнкү сабакта акчаны кайдан жана кантип табуу керек экендигин жана эмне деп аталары жөнүндө сүйлөшөбүз. Бүгүнкү сабакта байлык деген эмне экендигин билесиңер. Байлыкка эмнелер кире тургандыгын мисал келтиресиңер. Ал жөнүндө билгендериңерди кайра түшүндүрүп айтып бере аласыңар. Бул эмне? Туура, бул акча. Бул кайсыл өлкөнүн акча бирдиги. А силер билесиңерби? Биздин өлкөнүн акча бирдиги эмне деп аталат? Албетте, Кыргыз Республикасынын акча бирдиги сом деп аталат. Балдар, экрандан канча сомдуктарды көрүп турасыңар? 10 сом, 5 сом, 3 сом, 1 сом, 5000 сом, 1000 сом, 500 сом, 200 сом, 100 сом, 50 сом. Аларда инсандардын сүрөттөрү түшүрүлгөн. Бирок акчага бардык эле инсандардын сүрөтү түшүрүлө бербейт. Мисалы, 5000 сомдукта Сүймөнкул Чокморовдун сүрөтү түшүрүлгөн. Сүймөнкул Чокморов белгилүү сүрөтчү жана актер болгон. Ал эми 200 сомдукта Алыкул Осмоновдун сүрөтү чагылдырылган. Ал кыргыз элине белгилүү акын жазуучу болгон. 500 сомдукта Саякбай Каралаевдин сүрөтү түшүрүлгөн. Ал белгилүү манасчы болгон. Ал эми калган акчаларды инсандарды атап, аларды кимдер болгону жөнүндө ата-эне жана достору менен сүйлөшүп көргүлө. Силер башка мамлекеттин акчалары эмне деп аталарын билесиңерби? Анда билип алгыла. Бул акча теңге, казак элинин акча бирдиги. Бул өзбек элинин акча бирдиги сум. Ал эми бул сомони, тажик элинин акча бирдиги. Демек, балдар, ар бир мамлекеттин өзүнүн акча бирдиги болот экен. Акча куну валюта деп аталат. Бул валюта доллар, Америка элинин акча бирдиги. Бул акча бирдиги менен дүйнө жүзү өз ара кызматташууда колдонулат. Кагаз акча банкнота деп аталат. Ошондой эле металдан тыйындар жасалат. Балдар, бул акчалар эмне үчүн керек деп ойлойсуңар? Акча тамак аш, кийим кече, окуу куралдарды, үйгө керектүүлүүчү буюмдарды жана күнүмдүк жашоого керек болгон бардык нерселерди сатып алууга жана башка нерселерди төлөөгө керектелет. Демек, балдар, акчасыз эч нерсе сатып алуу болбой тургандыгын билесиңер. Акчаны кайдан жана кантип табабыз? Элестетип ойлонуп көргүлөчү? Анда эмесе жогоруда айтылгандар боюнча кийинки тасманы көрүп жыйынтык чыгара билгиле. Айылда
айыл чарбачылыгы менен алектенип акча табат. Ал жакта мал баглат, жер иштетилет, жашылча, жер жемиштер жана дан эгиндери өстүрүлөт. Аларды багып, сүтүн, этин, жүнүн жана терисин тиешелүү жерлерге сатышат. Ал эми өсүмдүктөрдү өстүрүп, түшүмүн жыйнап, буларды да сатышат. Демек, айыл жергесинде акчаны кантип табарын билдиңер. Керектүү нерселер дүкөндө, базарда өз өлкөбүздөн өндүрүлгөн жана башка жактардан алынып келинген буюмдар, тамак аштар сатып акча табышат. Эми шаар тургундары айылдагыдай бакчасы, өсүмдүк өстүрүүчү талаалары жок болсо, акчаны кайдан табышат деп ойлойсуңар. Бул кайсыл өнөр жайы. Фабрика жана жеңил өнөр жайлары. Бул жерде кийимдер күнүмдүк жашоого керектелүүчү башка нерселер да тигилет. Ал эми булар завод жана чакан ишканалар. Бул жерде ун, кант, ичимдиктер жана башка тамак аштар ошондой эле турмушка керектелүүчү нерселерди даярдап иштетишет. Ал эми бул курулуш. Азыркы учурда заманбап курулуштар күч алып турган учуру. Андыктан шаар тургундарынын көпчүлүгү курулушта иштешет. Бул эмне? Бул унааларга май куюучу жай. Ал эми булар транспорт тармагы. Демек, көпчүлүк айыл жана шаарда иштеген адамдар бул тармакта иштешет. Демек, балдар, адамдар акчаны айыл тургундары айыл чарбачылыгында, ал эми шаар тургундары чакан ишканаларда, завод фабрикаларда, курулуш тармагында, соода сатык жүргүзүлүүчү жайларда иштеп акча табышат. Ал эми булар кимдер? Булар билим берүү тармагында, соода сатык, ден соолукту сактоо жана башка тармакта иштегендер. Демек, айылда жана шаарда ар түрдүү кесипте иштеп акча тапкан ата-энеңерди жана туугандарыңарды жакшы билесиңер. Анда балдар, акчасы көп адамды кандай адам деп айтабыз? Ойлонуп көргүлөчү? Оба, бай адам. Байлык бир гана акча менен чектелеби? Силер үчүн байлык деген эмне? Байлык бул ден соолук, ата-эне, досторубуз жана туулуп өскөн жерибиз, мекенибиз, мекенибиздин байлыктары жана баалуулуктары. Мекенибиз эмнеге бай? Мекенибиз тоолуу өлкө болгондуктан тоолорго, тоо койнунда жаткан кен байлыктарга жана таза сууларга бай. Демек, ушул байлыктарыбызды көздүн карегиндей сактап, сарамжалдуу колдонуу билишибиз керек экен. Анткени байлык канча деген эмгек менен жаралган жана канча кылымдан бери ата-бабалардан калган мурас экендигин эсиңерден чыгарбагыла. Эми балдар, силер буга чейин экономика деген сөздү уктуңар беле? Радио, телеберүүдөн экономика деген сөздү көп эле угасың. Демек, экономика бул айыл чарбанын, өнөр жайдын, курулуштун, транспорттун, соода чарбанын байлыгы дегенди түшүндүрөт. Жогоруда аталган ар бир чарбадан чоң ата, чоң энелерге берилүүчү пенсия жана иштегендерге айлык акы мамлекеттин экономикасына жараша бөлүнүп берилет. Балдар, ар бир иште, мамлекеттик жумуштарда, жеке ишкерликтерде, дыйканчылыкта жана мал чарбачылыкта бардык жакта эмгектенүү талап кылынат. Эми бул эмгек менен табылган акчаны, байлыкты сарамжалдуулук жана туура пайдалануу керек экендигин түшүндүңөр. Демек, балдар, бүгүнкү сабакта байлык деген суроого жооп алдыңар. Экономика деген сөздүн маанисин түшүндүңөр. Ошону менен бирге
Айыл чарбанын, өнөр жайынын, курулуштун, транспорттун, соода чарбанын байлыгы дегенди түшүндүрө тургандыгын билдиңер. Жана алар жөнүндө билгендиңерди түшүндүрүп айта бере аласыңар. Эң негизгиси байлык мекенибиздин жакындарыбыз экенин жана акча кайдан келерин аны туура пайдалануу бул сарамжалдуулук экенин ошондой эле өзүңдүн жана мекениңдин байлыгын көздүн карегиндей сактоо ар бириңердин милдетиңер экендигин жакшы түшүндүңөр деп ишенем. Кийинки сабактан көрүшкөнгө чейин сак саламатта болгула.